Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, туугандар? Бүгүнкү чыгарылыш, достор, ушул экранда өзүңүздөр көрүп турган Акжал кайманатындагы бир чоң атты тартып көргөзүп берүүнү баштадык, достор. Бүгүн 4-март 2021-жыл. Биз Оштон алыс эмес жерде, Фуркаттабыз, туугандар. Фуркатта Акжалды тартып көргөзүп берүүнү мен баштайын. Сиздер көрүңүздөр, эгерде ат жагып, өзүңүздүн купулуңузга толгон болсо, достор, алдыда мен номерлерди калтырам. Акжалдын азыр маалыматын алалы, туугандар. Жашы канчада экенин сурайлы, кандай өнөрү бар экенин биз менен чогуу болуп көрүп туруңуздар. Бул Акжалдын, укам, жашы кандай? Салам алейкум. Жашы жаңасы. Жашы жаңасы, э? Жазга жаңасы. Уже 4 жашка чыгыптыр да. Ооба. Бул ат ден соолугу жакшыбы? Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Улак анча мынча чаап атасыңарбы? Я, улакка чабыл элек. Улакка чабыл элек. Үйүрүчү? Үйүрү бир эки бээге коюлган. Бир эки бээге коюлган, а? Мынакей, туугандар, бою канча чыгып калат? Бою 170 чыкты. 170 уверенный чыгат экен, а? Ооба. Өзү мындай, өзүңүздөр көрүп тургандай, ат негизинен чоң ат экен. Өңү ушундай акжал келген, күрөң түстөгү ак куйрук. Бул аттын баасы канчага коюлат экенин сурайлы. Атты чабап көрсөк болобу? Болот. Бир кое береличи, а? Аттын баскан басыгын, атты чуркатып көрөлү, туугандар. Жаккан болсо, чалып байланышып, чоң ат алам дегендер үйүргө чоң сураңыздар. Караңыздар, туугандар, аттын породасы ээсинин айтуусу боюнча буден менен полутяждын аргыны экен, туугандар. Караңыздар, жоон ат. Баасын канча коюлганын азыр биз. Баасын канча деп атасыңар? 450 000 сом, а? Ооба. Мынакей, туугандар, 450 000 сом. Кеми болобу? Болот. Кеми болот дейт. 450 000 сом кеми бар. Мынакей, атты жаңы гана тарбиялап, достор, алыш керек экен. Улактарга чабап көрүп, суутуп дегендей. Бул аттан өзү кулун ала турган чоң ат экен. Бою 1,70тей чыгып калат, андан ашып кетиши дагы мүмкүн. Жанынан келип көрсөңүздөр дагы болот, туугандар. Фуркатка келип, алдыдагы номерге чалып сурайсыздар. Аттын жооштугу кандай, укам? Ат жооштуу, жоош. Жоошпу? Жоош. Бул чоң болгону менен жемди күрөсө керек, э? Канча жем жейт? 6 кило. 6 килограмм экен, а? Мынакей, туугандар, атка баа бериңиздер. Эгерде ат жагып калган болсо, алдыда номерлерди койдум. 450 000 сом кеми бар. Ошентип, бүгүнкү чыгарылыш Муз ТВ каналы соңуна чыгарат, туугандар. Ат жаккан болсо, класс басып кетсеңиздер болот. Биз бул көрсөтүүнү соңуна чыгарабыз.